25 000 долларга ушул участок срочно сатылат. Жаңы салынып жаткан Ош базарга жакын жерде жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу участок село Лучта жайгашкан. Сиздер ал жака баруу үчүн Фучка көчө менен, туугандар, түндүктү карай келе бересиздер, аэропортко кеткен чоң көчө менен, Пригородный, село Достук. Сол жакта, туугандар, жаңы салынып жаткан Ош базарды көрөсүздөр. Анан өтсөңүздөр, ушундай чоң мост, туугандар. Бул мост менен Фучка көчөнүн кесилиши, бул объездной болуп калат. Ушунун өйдө жагына чыгып туруп, батышты карай бир аз жүрсөңүздөр, сол жакта село Луч жайгашкан. Негизинен жайгашкан жери участоктуку жакшы. Себеп, түз кетесиздер мына объезднойго чыгып, туугандар, бул жагы Дордой, бат эле барсаңыздар болот. Бул чоң көчө менен чыксаңыздар, шлагбаум, Ош базар, автовокзал. А эгер ушул эле көчө менен батышты карай жүрсөңүздөр, Сокулукка, туугандар, түз, светофор жок, бат эле барсаңыздар болот. Объезд менен батышты карай келатсаңыздар, туугандар, оң тарапта чоң грузовой машиналердин автомойкасы. Дагы бир аз келсеңиздер, сол жакта Луч деген жазуу. Луч деген жазууга жетпей эле солго буруласыздар, катарда биринчи көчөдө сатылуучу участок жайгашкан. Объезднойдон 100 метрдей кирсеңиздер, катардагы биринчи көчө. Ушул жерден чыгышты карай бассаңыздар, катардагы оң тараптагы төртүнчү участок сатылуучу участок болуп калат, туугандар. Анан мына ушул көчөдөн эле жүргөн маршрутка бар, электр энергиясы бар экен, кошуналар, райондун көрүнүшү. А бул сатылуучу участогубуздун көчө тарабы, эң эле батыш чек ара мынакей бул жерден көчө тараптан еврозабору жана чыгыш чек арасы мынакей бул жака чейин болуп калат. Негизинен бул үй ээси, туугандар, участогунун 3 сотугуну бөлүп сатып аткан учуру. Анан өзүңүздөр каалагандай кылып, кааласаңыздар, бул эки заборду алып, дарбазаны ушул тараптан кое алсаңыздар болот, туугандар. Чыгыш чек ара мынакей бул жака чейин болуп калат экен. Так, андан ары мынакей бул участоктун көрүнүшү. Мынакей, туугандар, чек ара мынакей могу жерден. Документи, кызыл китеби ээсинин колунда экен. Төрт бурчтуу болгон туура формадагы участок. Кааласаңыздар, аркы төрүнөн, кааласаңыздар, бул төрүнөн үйдү сала берсеңиздер болот. Жана ошондой эле ажатканасы даяр экен, туугандар. Так, эң эле түштүк чек ара мынакей бул кошуна болгон сеткага чейин экен. Дагы эмне маалымат? Негизинен местоположениясы жакшы. Так, баасы болсо бул участоктун 25 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Түзмө түз ээлери менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери 0705 29 12 94, 0705 29 12 94. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.